Бул жерде кадастрам, мэриям, баардыгы мындай бирдей. Мен айтып атпаймынбы, Кызыл Кыя шаарыны беш эле адам бөлүп алган. Канча жер, канча карапайым элде жок да. Каерде карасаң, ошо начальниктердики. Кала берип, энди менин ошо малды алганымды уже көздөп саткан экен. Энди билип атпайм, анан териштиргенде билдим да, мэриядан алган деп. 67 жаштагы Ражапкан Шарипова 40 сотик жерин мыйзамсыз басып алганын айтууда. Ал 1999-жылы Кызыл Кыя шаарынын Ленин көчөсүнөн турак жай салуу үчүн аукциондун негизинде жер алган. Бирок аталган жай ушул күнгө чейин пайдаланылбай, башка жарандардын колуна 15 сотых өтүп кеткен. Азыр эми калган 25 сотых жерине жасалма документтер жасалып, талашта турганын билдирүүдө. 15 соток жасатканмын. Кийин калган жер узун да, калган жерге мынаны жасаттым, 25 сотыйге. Ошондо анан булар общий реестрине сотигини бербей жатат да, бекитип сатып берген үчүн. Эжеке, сиздин колуңузда 25 сотук турабы азыр? Турат. Ушуну да талашып атабы? Ушуну да талашып атат азыр. Сатып берген буга чейин. Сатып берген. Ону ала албайт да, уже дом түшүп калды. Шарипова өзүнө тиешелүү болгон мүлктү кайтарып алуу үчүн бир нече жылдан бери соттошуп, жыйынтык таппай келет. Пенсия менен күн кечиргенин айткан апа ишенимдүү өкүлүнө жарым миллионго жакын акча жумшап, ишти бүтүрбөгөнүнө нааразы. Мындан улам карыздап тапкан акчаларын кайтарып алууну көздөйт. Соттун эшиги да, мен коркпойм, алып келе бериң деп, 50 000ди ошол этте, 400 долларду эми ошол этте бердим. Анан Баткенге апарып, буяка апарып, энди олорду айтып отурсаң, ошо банктан жөнөткөнүмдү берсем, мен күйбөйт элем. Ошо акчаны мен жегеним жок дейт. Сураштырдым, бири эм албаптыр, жакындары прокуратурага бербептир, эч кимге бербептир. Жактоочу Нургүл Имарова өзүнө коюлган дооматтарды четке кагат. 150 000 сомдон ашык сумма албаганын айтып, жогорудагы маселе боюнча төмөндөгүдөй жооп берди. Бул жерде госрегистрден катачылык кетип калган. Бул эже действительно сатып алган. Даже эсимде деле калбай атат азыр, канча жыл болуп кетти бул нерсеге. Канча чуркадым, канча деген мээнет кылдым ал иш боюнчачы. Анан эми бир эле соттон жеңилип калсак, анан экинчи сотко башка адвокат алып, мен айта кылып, менин үстүмөн ошондон баштады, жазышты, жазбаган жери калбады, бар жокко жазып чыкты. Түшүнүк каттарды бергенмин тийиштүү орган. Мен мисалы үчүн лично гонорар алам, мен мыйзам негизинде иштеп келгем, иштеп жүргөм дагы деле. Ал ортодо Кызыл Кыя мэриясы Ражапкан Шарипова жерди агасы менен өздөрү сатканын билдирип чыкты. Экинчи тараптарда тиешелүү документтер колунда дейт. Бул эже бирге сатышкан агасы мененчи. Анан жана баа көтөрүлүп кеткенден кийин кайра айныганмын деген ушундай болгондо, маселе ушундан пайда болгончу. Бир туугандар арасында да чыр болуп турат. Мен уже тактап примерно сурадым да. Белгилей кетсек, бул материал Ражапкан Шарипованын арыздануусунун негизинде тартылды. Эгерде кошумча тараптардын пикирлери болсо, «Регион» телеканалы эфир ажыратууга даяр. Результат болбой атпайбы. Мен эмнеге олорду коррупционер, мошенниктер деп атам? Асель Сыдыкова, Шахрух Иминжанов, «Регион» телеканалы, Ош шаары.